Саламатсыздарбы, түзүшүүдө Лондон BBC кыргыз кызматы студияда Акчолпон Койчиева. Эл аралыгына спорт жаңылыктар менен тааныштырабыз. Американын Висконсин штатында полиция кара кишини атып салгандан улам 2 күндөн бери кагылышуулар болуп жатат. Дүйнөдөгү эң көп кеңселер жайгашкан Нью-Йорк учурда эң турат бизнестер кызматкерлерди кайра офистерге кантип келтирер экен? Коронавирус вакцинасын табуу үчүн жарыш. Айрым илимпоздор изилдөөнү тездетиш үчүн ыктыярдуу кишилерге вирусту атайы жуктуруу керек дешүүдө. Американын Кеноша шаарынын полициясы түнкү коменданттык саат тартибин сактабаган демонстранттарды таркатыш үчүн көз ачыштырган газ колдонду. Кеч келгенде аймактын сот имаратынын сыртында жүздөгөн адамдар чогулушту. Айрым демонстранттар суу куюлган бөтөлкөлөр менен салюттарды ыргытышты. Жекшембе күнү полиция кара түстөгү Джейкоб Блейкке ок аткандан кийин нааразычылык акциясы башталган. Аларды жайгаруу үчүн улуттук гвардия жайгаштырылды. Артына бир нече жолу ок атылган Джейкоб ооруканада жатат, анын абалы туруктуу. Висконсин штатынын губернатору демократ Тони Эверс полицияны ашыкча күч колдонуп жатат деп айыптады. Бул тааныш көрүнүшкө айлангандай. Полиция кара кишини атып салгандан кийин эл ачууланып нааразылык билдирип чыгышты. Бул жолу окуя Висконсин штатында орун алды. Жекшемби күнү кечинде үйдөгү чырдан улам полиция чакырылган. Уюлдук телефонго тартылган видеодон 29 жаштагы Джейкоб Блейк унаасын көздөй басып баратканда анын артынан куралчан офицерлер жүргөнүн көрүүгө болот. Ал унаасынын эшигин ачып жатканда полиция анын көйнөгүнөн тартат. Кийин бир нече жолу ок чаңырат. Карап тургандар кыйкыра баштайт. Блейк жерге кулап баратканда унаанын сигналы угулат. Жарандык укуктар боюнча белгилүү адвокаттын айтымында окуя болгон учурда Блейктин 3 уулу унаанын ичинде болгон. Полициянын айтымында алар дароо ага медициналык жардам көргөзүшкөн. Бирок Джейкоб Блейк дале ооруканада жатат. Айрым күбөлөр жергиликтүү жаңылыктар каналдарына ал 2 ай алдын ортосундагы чатакташууну токтотууга аракет кылып жаткандыгын айтышкан. Бирок оогатууга эмне себеп болгону тууралуу дагы деле изилденүүдө. Окуяга тез реакция кылышып жүздөгөн адамдар көчөгө чыгышкан. Нааразычылык акциясына чыккандардын жолун бөгөө үчүн жүк ташуучу унаалар өрттөлдү. Биз мындан тазап бүттүк. Учурда расизм улантып жатат. Буга элдин кыжыр кайнады. Биз мындай нерседен чарчап бүттүк. Акыры аймакка шашылыш түрдө коменданттык саат киргизилди. Штаттын башчысы бул окуяны Джордж Флойдтун өлтүрүлүшү сыяктуу окуялар менен байланыштырып жиберди. Акыркы бир нече айда элдин акыйкаттыкты талап кылып, полиция бөлүмдөрүнө, полициянын башчыларына, атыгүл полиция бирикмелерине кандайдыр бир реформаны жүргүзүүгө талап койгондон кийин өзгөрүү болот деп ойлогонбуз. Бирок талаптар ишке ашпаганын өткөн түнү орун алган окуядан көрсө болот. Окуяга катышы бар полиция кызматкерлери жумуштан убактылуу четтетилди жана тергөө иши башталды. Бирок афроамерикалыктардын басымдуу бөлүгү Джордж Флойдтун өлүмүнө байланыштуу окуялар 3 ай гана мурун болгонуна карабастан эчтеке деле өзгөрбөгөнүнө кабатыр болушууда. АКШда кара кишинин өлүмүнүн улам кайрадан башламандыгы орун ала баштадыбы? Ушул жана башка орчундуу жаңылыктарды уюлдук телефон аркылуу интернет сайтыбыздан окуңуздар. Дарегибиз bbc.com кыйгач сызык кыргыз. Көптөгөн адамдар дале үйүнөн иштеп жатат. Айрым компаниялар кызматчыларын биротоло үйүндө иштөөгө уруксат берди. Андай болсо кеңселер жайгашкан имараттар эмне болот? Кабарчыбыз Самира Хусейн Нью-Йоркто жайгашкан коммерциялык максаттагы кеңселерге пандемия кандай таасир эткенин иликтеди. Нью-Йорк шаарынын заманбап имараттарынын бири. Бирок коронавирус пандемиясынан улам баары үйүнөн иштегендиктен кеңседе кайра иштөөгө уруксат берилгенине карабай ал бош турат. Филипп Виссер жогорку технологиядагы каражаттарды орнотуп, адамдарды кайра иш ордуна тартууга болорун айтат. Бул жазууну окуп кеңсеге киресиз. Мында сиздин дене табыңызды текшерген инфракызыл камера орнотулган. Ал жерге токтоп текшерилүүнүн кажети жок. Бул болсо морфовев технологиясы. Ал сизге лифт чакырып берет. Адамдар кеңсеге кайтып келгенде кирип келатып эч бир нерсени кармабашы керек. Учурда гигиеналык чаралар көрүлүп жатат. Жумушчулар кайра кеңсеге келип иштей башташ үчүн болгон аракетибизди жасадык. Бардык ижарачылардан ижара акысын чогулттук. Андан маселе чыккан жок.
Ижарачылар азырынча акчасын төлөп жатышкан чакта башка фирмалар сыяктуу эле Related фирмасы да Нью-Йорктун ири жумуш берүүчүлөрүн жумушуңарга кайткыла деп үндөп жатат. Биз мурда кымгуут болгон Манхэттен районундагы кеңселер жайгашкан тарапка бет алдык. Учурда ал жерде адамдар көп экени күмөн. Бул метро станциясында бир убакта адамдар көп болчу. Учурда болсо эч ким көрүнбөйт. Көчө боюнда жайгашкан бизнестердин соодасы кеңседе иштеген жумушчуларга көз каранды. Бул тамеки саткан дүкөндү алып көрөлү. Анын менеджери Ашраф Лахани адамдар үйүнөн иштеп жаткандыктан соода 70%га төмөндөгөнүн айтат. Кардарлар арзан нерселерди эле алып жатат. Кеңселер бош болуп турду. Ошондуктан ары бери өтүп турган адамдар жок, соода да солгундады. Анын жанындагы Тай ресторанынан билдиришкендей, кеңсеге жумушчулар келбесе бизнес да жүрбөйт. Адатта түшкө маал ресторанбызда адамдар көп болуп калчу. Ресторанбызга келгендердин дээрлик 80% бул жерде иштегендер болсо, 20% саякатчылар же жергиликтүүлөр болчу. Алардын дээрлик 75% келбей калды. Манхэттен аймагы боюнча бардык жерде абал ушундай. Башка жерлерден өзгөчөлөнүп, Нью-Йорк дүйнөдөгү кеңселер көп жайгашкан шаар. Эгер мында кеңселер бош тура берсе, Американын экономикалык борбору кайра жанданбай калчудай. BBC кыргыз кызматынын берүүсүн көрүп жатасыздар, жаңылыктарды улантабыз. Индиянын батышындагы Махараштра штатынын Махард шаарында турак жайлар жайгашкан имарат тыйрап, анын урандысынан куткаруучулар 60 кишини алып чыгышты. 2 киши каза тапты. 5 кабаттуу имаратта 45 квартира болгон. Ал толугу менен кыйрады. Урандыда дале көп кишилер калды деп болжонууда. Facebook Таиландтын монархиясын талкуулаган топко бөгөт коюуга мажбур болгондон кийин сотко кайрыларын билдирди. Таиландтын өкмөтү Facebook'тан бозголончулукта жүргөн таиландтык активист баштаган топту чектөөнү талап кылган. Өлкөдө королдук үй-бүлөнү эл алдында талкуулагандар узак абак мөөнөтүнө кесилиши ыктымал. Түштүк Кореянын өкмөтү калкынын саны 25 миллион болгон Сеул шаары менен анын айланасындагы бардык мектептерди жаап, онлайн билим берүүгө өттү. Буга соңку 24 сааттын ичинде Сеулда вирусту жуктурган 280 жаңы учур катталганы себеп болду. Өлкө вирус деп пайда болгондо аны катуу көзөмөлгө алып токтоткону үчүн мактоого арзыган эле. Америка Кошмо Штаттарында республикачылдар шайлоо жыйындарын баштап, өлкөнү Джо Байден жетектеп калса, эмне деген келечек күтөт деп эскертишти. Байден радикалдык мүнөздөгү солчул жетекчи болот дешти сүйлөгөндөр. Алар президент Дональд Трампты коронавирус кризисин жакшы тескеди деп мактап, ал расалык бөлүнүүнү күчөттү деген айыптарды четке кагышты. Африка континенти жапайы полио вирустан арылды деп жарыяланды. Бул аталган илдетти жок кылууда өтө маанилүү учур. Бүтүндөй континент боюнча балдарды эмдөө өнөктүгү кеңири жүрүп келген. Полио миелит учурларды катталган акыркы өлкө Нигерия болду. Учурда илдет Пакистан менен Афганистанда гана бар. Окумуштуулар дүйнөнүн ар кайсы өлкөсүндө учурда сынактан өтүп жаткан 30 чакты вакцина коопсуз жана вирустан коргой алары белгилүү болгончо бир нече ай өтөт деп көп жолу эскертишкен. Бирок бул ишти тездетүү жолу да бар. Ал үчүн сынактагы вакцина сайылган ыктыярчыларга коронавирусту атайын жуктуруп көрүү керек. Ошондо вакцина аларды коргой алары белгилүү болот. Бул маселени кабарчыбыз Фергус Уолш иликтеди. The longer we go without a vaccine, the вакцинаны канчалык кеч ойлоп табышса, ошончо көп адам көз жумат. Жаш дени сак жана чечкүндү Шон Макпартлин 22 жашта. Ал Британиядагы Оксфорд университетинде окуйт. Каарманыбыз Темза дарыясында киринип, ден соолугун чыңдап турат. Мен ыктыярдуу түрдө коронавирусту жуктурууга макул болдум. Шон вакцинаны сыноого катышсам дейт. Анын алкагында алгач ага COVID-19га каршы вакцина сайылып, кийин дары аны сактайларын көрүш үчүн ага атайылып коронавирус жуктурушат. Апамдын өкмөсүндө маселе бар. Вакцина чыкпаса күн өткөн сайын анын өмүрү коркунучка кептелип жатат.
Ал сыяктуу адамдарга тезирээк вакцина чыгарыш үчүн мен баарына даярмын. Ковидке каршы вакцинанын натыйжалуугун билүүнүн жалгыз жолу. Ыктыярчылар вирусту жуктуруп сынап көрүшү керек. Бирок учурда вакцинанын адамдардын эркине карап сынашат. Аны сыноого бир нече ай кетиши мүмкүн. Ыктыярчылар илдетти өзүнө атайлап жуктуруп сынап көрүшсө, вакцинаны тезирээк чыгарышы мүмкүн. Бул вакцинаны сыноо боюнча компания жүргүзгөн топ. Аны Нобель сыйлыгынын 15 жеңүүчүсү жана көптөгөн алдыңкы окумуштуулар колдоп келет. Доминик Уилкинсон медициналык этика боюнча эксперт жана дарыгер. Эгер өмүр коркунучта тургандарды эске ала турган болсок, вакцина тезирээк чыкса, миңдеген өмүрлөр сакталмак. Ошондуктан илдетти изилдеп, сыноолорду жүргүзүү керек. A safe and effective vaccine against coronavirus. Коронавируска каршы коопсуз жана натыйжалуу вакцина гана биздин өмүрүбүздү, коомчулукту сактап, экономиканы мурунку калыбына келтирет. Ошондуктан аны тездетүү тууралуу ойлонуп көрүш зарыл. Бирок вакцинаны сыноонун тоокелчилиги кандай болот? Аны аныктоо кыйын болгону менен 20 жаштагы дени сак ыктыярчылар үчүн бөйрөгүн берүү же аппендицитин алдырууга караганда вакцинаны сыноодон көз жумуу ыктымалдыгы төмөн. Дарыгер Катрина Поллок азырынча вакцинанын коопсуз экенин ынана элек. Ал Лондондун Империялык коллежинде вакцинаны сыноодон өткөрүүдө. Айрым адамдар күткөндөй муну менен эле вакцинаны ойлоп табууну тездетсе болбойт. Аны чыгаруунун учурда этикалык жана коопсуздук жактарын кароо маанилүү. Мындай изилдөөлөрдү жүргүзүүдөн мурда биз илдетти тереңирээк түшүнүп алышыбыз керек. Коронавируска каршы вакцинаны сыноо иштери жүргүзүлгөндөн кийин ыктыярчылар дарылоо бөлүмүндө кеминде 2 апта карантинде жатышы зарыл. Спорт жаңылыктарын көрөлү. Футболдо Англис премьер лигасында Манчестер Ситинин төрагасы Халдун Аль-Мубарак УЕФАга ачуусу келбегенин айтат. Европанын футболун тейлеген уюм финансылык эрежелерди бузган деп февраль айында командага 2 жыл мелдештерге катышуусуна тыюу салган. Бирок өткөн айда спорт тармагын караган арбитраждык сот чечимди жокко чыгарган эле. Англия курама командасынын менеджери Гарет Саутгейт кийинки айда өтчү Исландия жана Данияга каршы оюнга карата команданын курамын бекитти. Тизмеге команданын капитаны Гарри Кейн кошулган жана бир нече жаңы оюнчулар дагы тандалып алынган. Анын ичинде Манчестер Юнайтеддин чабуулчусу Мейсон Гринвуд, Лидс командасынын жарым коргоочусу Калвин Филлипс жана Манчестер Ситинин жарым коргоочусу Фил Фоден да бар. Атлетикада Усейн Болт коронавируска анализ тапшырып, анын жыйынтыгын күтүп отурат. Жамайкалык жөөгүлүк жана Олимпиаданын 8 жолку чемпиону өткөн аптада Жамайкада туулган күнүн өткөргөн. Анда эч кандай оорунун белгилери байкалбаса да, коопсуздук эрежеси катары эми карантинде болорун айтты. Теннис. Британиялык теннисчи Энди Мари 2017 жылдан бери алдыңкы ондукка кирген оюнчуга каршы беттешип, биринчи ирет жеңишке жетти. Ал батыш жана түштүк ачык чемпионатында Александр Зверевди уткан. 33 жаштагы спортчу Нью-Йорктогу 3-чү айлампага жетүү үчүн дүйнөдөгү номер 7-чи теннисчиге каршы 2 сетте жеңишке жетти. Мари эми канадалык Милош Раонич менен беттешет. Жаңылыктарын соңунда швейцариялык парашютист күндүн кубаты менен учкан учактан секирген дүйнөдөгү биринчи киши болуп калды. 2 кишилик жеңил учак 1500 метр бийиктикке көтөрүлгөн. Рафаэль Думян саатына 150 км ылдамдыкта бараты учактан секирип, жерге аман эсен кондо. Парашют менен секиргенди көп киши жактырат эмеспи? Мындан ары алар күндүн кубаты менен учкан учактарды колдонсо болот, дейт окуянын уюштуруучулары. Кандай болсо да коркпогон кыйын киши экен. Бул жана башка жаңылыктар биздин интернет барагыбыздын башкы бетинде дарегибиз bbc.kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп бүгүнкү радио программаны уксаңыздар болот. Программаны ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчулпан Койчиева, саламатта болуңуздар.